Barız. Men keçe barıñızdardan suranıp kettim ele. Süylögön sözüñiz menen jasagan jumuşuñuz dal kelsin dep. Ar bir fraksiya, deputattık toptor işenim körsötüp biz komissiya tüzgönbüz. A bugün biz bir-birimizge işenbey otursak el bizge kantip işenet? Raz komissiya özünün çeçimini çıkarıp geldiği. Şunu koldop oşol komitetlerin içine azırkı aytılıp atkan sunuştardın barını koşup iş alparsak bolot. Biz barını toluk kandı düşünüp oturup birok bul jerde kişine bir abroy toptoş üçün arkanday sözdü süylöp atabız. Ошондуктан урматтуу депутаттар, дагы бир жолу суранып кетем. Кылган ишибиз менен сөзүбүздү дал келтирейли. Рахмат. Микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу коллегалар, биз да структура боюнча могу комитет, социалдык комитет деп атпайбызбы? Социалдык комитеттин ичинде бул убакка чейин дагы жазылган эмес, азыр дагы жазылбаптыр. Азыр Адахан Кимсенбаевич жакшы сунуш айтты, мен колдойм. Маданияты жок мамлекет болбойт. Биз маданият десе эле ырдаган менен бийлегенди түшүнбөшүбүз керек. Маданият деген көп тармактуу. Маданият чындап айтканда биздин өлкөнүн, экономикасынын эң башында турган маданият болот. Эгер биздин өлкө агрардык өлкө, биздин өлкө туристтик өлкө боло турган болсо, маданиятыбыз жок болсо бизге эч ким келбейт. Туурабы? Ошондуктан мынакей азыркы комитет, социалдык комитетте социалдык политика, образование, наук, здравоохранение деп атат. Маданият деген, культура деген жок. Ушуну кошуп коюшубуз керек. Биз муну буга кошпой, жанагы Адахан Кимсенбаевич айткан маселеде маданиятты өзүнчө караганда анан биздин маданияттуулугубуз сөзөт. Биз урматтуу туугандар, ушунча убакыттан бери көчөгө жазылган төңкөрүштөрдү көрүп келе атабыз. Көчөгө жазылган төңкөрүштөр эмнеден улам келип атат? Жан дүйнөбүздүн жардылыгынан келип атат. Биз качан жан дүйнөбүзгө азык топтогондо жан дүйнөгө төңкөрүш жазабыз. Биздин маданиятыбызга канчалык көңүл бурсак, ошондо Кудай буйурса биздин өлкөбүздө өсүү болот деп ойлойм. Экинчи нерсе, биз агрардык өлкөбүз, ушул агрардык комитетти дагы мына азыр депутат айтып кеткендей мен да колдойм. Ушул эки комитетти сунуш кылып айтат элем. Рахмат. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, мына биз бүгүн азыр дагы бир тарыхый окуяга же болбосо тарыхый дагы бир парламенттин атына шек келтире турган болуп атабыз. Азыр ушул жерде бир эки маселе көтөрүлүп атат. Комитеттер боюнча эгерде маданиятка анан агрардык комитетке каршы болом десеңиздер, анда азыркыдай кылып дагы өттү кылып кое бересиздер анда. Бул жерде мына көпчүлүк чыгып сүйлөгөндөр дагы ушул агрардык комитетти бул биздин ашказаныбызга болсо маданият комитетин башказаныбызга деп эсептегендер айтып атышат туугандар. Мен дагы бир жолу кайталап айтып кетейин. Могу соц комитеттин ичинде бул убакка чейин да жазылган эмес. Азыр дагы жок болуп атат. Маданият деген жок. Комитеттин ичинде дагы жок болуп атпайбы бул убакка чейин? Эми маданиятты өзүнчө кылалы, ошого адабиятты кошолу деген сөзгө каршы чыга турган болсок, анда биз маңкуртпуз. Малиев, Жети Өгүз округу. Биринчиден мен депутаттарды чакырат элем, мына комиссия азыр көрүп атасыздар. Ушул комиссия иштеп чыккан долбоор өтпөйт. Аны колдобогула деп силерди чакырат элем. Себеби мына сунуштар көп болуп атат. Биз комитеттен качпашыбыз керек. Иштейм дегендер иштесин, бериш керек иштерге. Мына жаңы балдар келди, жаңы улан кыздар келди. Иштесин да алар дагы. Иштеп өзүн көрсөтсүн элге. Алар да таанымал болсун деген сөздү. Эмне жөн эле бара беле комитетке бара беле кошулуп отура беребе? Иштесин. Ошон үчүн эмне үчүн иштесин деп атам. Ар бир маселени караганда мааниси чыгат. Мына мисалы агрардык республика болуп агрардык комитетибиз жок, э? Карагылачы, бул эмне деген бул тантык деген болуп атат да. Кийинки маселе. 1,5 миллион кыргыз жарандары сыртта жүрөт. 1,5 миллион.
Ошого биз эмне бир комитет ачалбайбыз. Ошолордун маселесин талкуулай албайбыз. Миграция комитет сөзсүз керек. Кийинки маселе. Маданиятсыз биз өлкө боло албайбыз. Өлкө боло албайбыз маданиятсыз. Анын ичинде адабият бүт барды бар. Сөзсүз маданият комитетин ачса болот. Кийинки маселе. Дагы бир чоң маселе. Биздин кыргыз элибиздин жарымы аялзат. Кыргыз элинде азыр калган үйүндө калган аялдар эле негизи көбүнчөсү. Айылдар да бар сыр. Себеби эркектери мигрант болуп жүрөт. Ошон үчүн аялдар жана үй бүлө комитетин да ачыш керек деп ойлойм да. Андан коркпош керек санынан. Бул эчтик мына Россияны азыр жакшы айтты мына Адахан. 40 комитет дейт. 40 керек жок бизге. Бирок канча керек болсо ошончо ачыш керек деген сөз да. Ошончо комитетти биз колдоп ачып берсек жакшы болот. Рахмат. Номер 19 токтом шайлоо округу Сулайманов. Мен Бактыргечти колдоп кетет элем. Жанагы танаписти берсеңиз бериңиз, потому что берди азыр бизден кээ бир коллегаларыбыз уже шайлоочуларга чыгарыла колдобогон деген сөздү айтып атат. Биз буга чейин сүйлөгөнбүз, айтканбыз. Монобул комитеттерге ошол айтылып аткан сунуштарды кошолу деп айтып кеткенбиз. Ошол негизде айтып атсак, эми азыр бияктан шайлоочу көргөз койгула ким каршы чыкты маданиятка деген сөз болуп атат. Бул туура эмес, андай кылбаш керек. Биз бирде жалпы бир консенсуска келишибиз керек туугандар. Андай кылынган болбойт. Рахмат чоң. Керек. Анан бизди өкүндөтүргөн мен конкреттүү түрдө өзүмдүн сунушум гендердик саясат боюнча аялдардын укугу, балдардын укугун коргоо боюнча биздин кыргыз мамлекетинин ичинде туруктуу бир багытта иш алып барган мамлекеттик деңгээлдеги программа же мындай бир системалуу жүргүзүлгөн саясат жок. Ошондуктан кийинки учурларда көрүп атасыңар зордук зомбулуктардын көбөйгөнүн, жалгыз бой энелердин жылдап миңдеп миңдеп көбөйүп аткандыгы. Сиздерге буга бир ынандыруу максатында бир сөз айтайын. 19-жылкы жылкы статистикалык маалымат боюнча кыргыз мамлекетинде 23 миң мыйзамдуу төрөлгөн балдар болуптур. 16 миң мыйзамсыз жалгыз бой энелерден туулган балдар болуптур. Ошондо биз кыргыздын саны, нокотектердин саны менен көбөйүп атабы. Бул жүрөк ойуткан маселе. Ошондо жылдан жылга бул бир эле жылкы статистикалык маалымат болуп атат. 30 жылдан берки жалгыз бой энелердин санын көбөйгөнүн элестетип койгула, алардын укугун коргогон эч ким жок. Гендердик саясат боюнча системалуу түрдө иш жүрбөйт. Ошондуктан биз жок дегенде жогорку кеңеште өкмөттө дагы жок бул атайын 10 секунд. Ошондуктан кыскартып айтканда атайын жогорку кеңеште гендердик саясат боюнча аялдардын, балдардын укугун коргоо боюнча атайын үй бүлөлөрдүн бекемдиги, тынчтыгы боюнча иш алып баруучу бир комитетти кошуп беришиңиздерди суранам, колдоп койгула.